көңүлгө кирип келген курман айтыңыздар менен чын жүрөктөн куттуктайбыз. Курмандыгыңыздарды чалган адамдардын Кудай буйрса ниеттери кабыл болуп, быйылкы жылдагы берекелүү жылдардан болсун. Ошондой эле ажылыкта жүргөн биздин мекендештерибиз дагы Кудай буйрса аман эсен ажылыктары кабыл болуп, мекенибизге аман эсен келип алсын. Кудай буйрса сиздер үчүн күткөн күн келди. Бүгүн дагы азыр Лидер Умра компаниясынын офисинде отуруп, Кудай буйрса Билим Майнаев агабыз тарабынан уюштурулган умрага сертификатты ойнотууну баштайлы. Кудай буйрса аркабызда биздин Лидер Умра компаниясынын азыркы учурдагы аккаунтуна киребиз, обновление кылабыз. Ичиндеги комментарийлерди толугу менен копировать кылабыз дагы, рандомго киргизебиз. Кудай буйрса анан бүгүн биздин бактылуу бир инсаныбыз ыйык сапарга быйылкы жылы умра сапарына баруунун насип эткен күндөрдү Кудай буйрса көрүүнү насип этсин. Анда эмесе азыр мына биздин ссылкабызды салдык. Бул жерде азыр 29879 тагыраагы 40127 комментарий кетти. Анда эмесе стартты берсек, Кудай буйрса, Залкар мырза, анда Лидер Умра компаниясы быйылкы жыл кандай болду? Ушулар тууралуу дагы кенен айта берсек. Ассаламу алейкум, урматтуу достор, туугандар. Барыңыздар Алланын мейрим ырайым болсун, пайгамбарыбызга саламдар жана салаваттар болсун. Эң эле ыйык майрамдардын бири Курбан айт баарыбызга марек болсун. Үй бүлөбүзгө Алла Таала ырыскы берсин, береке берсин. Мына ажылыкта дагы биздин кыргыз ажыла жүрөт, баарын кылган дуаларын кабыл кылсын. Кечээ жакында эле ажообуз дагы чалып куттуктады. Ошолордун арасында дагы буюрса компаниянын жетекчиси Билим акебиз дагы өзү жүрөт. Жана ошол эле убакта буга чейин дагы видеодо Билим аке өзү ушул бир жанга сертификат ойнотобуз деп жүргөн. Ошол күн бүгүнкү ыйык күнгө буйруган экен. Буйруса буга чейин айтылган сөз менен азыр бир жанга сертификат ойнотобуз. Албетте бул дагы ошол муктаж болгон жанга буйрусун. Айтат го, адам лаббайканы айтмайынча умрага барбайт. Эгер айткан болсо анда сөз барат депчи. Ошол лаббайка айткан бир адамга буйрусун. Буюрса бул жакта жазылган комментарийлерден 40 000ге жакын комментарий жазылыптыр. Ошолордун арасынан буюрса бирөөсүн тандап беребиз. Кудай буйрса быйылкы жыл негизи берекелүү, жакшы жылдардан болсун. Анан кийин негизи эле ушул Лидер Умра компаниясынын видеолорун көрүп, публикацияларын көрүп, арасынан дагы мен дагы ушул ыйык сапарга жакындарым менен, туугандарым менен же болбосо өзүм ушул бара эле келем, ар дайым намаздарда, тахажжуттарда дуа кылып келем деген инсандардын арасынан бүгүн балким ушинтип ыйык сапарга утту, жеңди деген адамдарды күтөлү, Кудай буйрса. Анан негизи эле ушул видеону көрүп жаткан жалпы эле мусулмандар Кудай буйрса ыйык Мекке жана Мадина шаарларына барып, умра сапарын аткарып, даярдыктарды көрүп, анан Кудай буйрса быйылкы кыргыздар баргандай ажылык сапарына дагы насип этсин. Анан Залкар мырза, сиз ушул Лидер Умра компаниясында иштеп, эмгектенип жүрөсүз да. Анан негизи эле ушул ишмердүүлүктө кандай адамдарга жолуктурдуңуз, кандай нерселер болуп турат негизи офисте? Бизде эми бул жерде көбүнчө биздин жумуш эл менен сүйлөшүү да. Эми бардыгына эле белгилүү болсо керек. Адам менен тил табышып кетүү кыйын да. Эгер ал алдын ала даярданып, үйрөнүп туруп келбесе, адам менен адам ушул жерде отуруп мамиле кылып кетүү кыйын, эгер ал адамдын арасында жүрбөсөчү. Бизде деле ошондой эле. Мисалы кээ бир кардарлар бар, ал эми умрага барып оңолуп келиш үчүн барат да. Кээ бир туугандары бар, атам умрага барып, эми бизде чоң аталар көбүнчө светтик жашоодо, светтик Лениндин жашоосунда келип калбадыбы? Келет, атам ушундай жөнөтөйүн, атам кичине оңолуп келсин, апам жөнөтөйүн, апам кичине оңолуп келсин дейт. Анан келесиң, алардын ар бир сүйлөгөн сөзүн көтөрүшкө туура келет. Себеби ушул жерде туруп бир Алладан ушу адамдарды жөнөтүп эле акча таап бир айлык иштеп калыш эмес да. Эң биринчи бизде ушул Билим аке өзү биз көп аркасынан жүрүп, аралашып жүрүп, интернетте эле бар көрөт болуш керек. Биз сөзүнөн үчөнөбүз да. Залкар айтат, силер Алланын ыраазычылыгы үчүн жөнөтсөңөр, Алла Таала силерге берет. Биз бул жерде отуруп ошо Алланын ыраазычылыгы үчүн да. Бул жерден дүйнө акырет экөөнү тең куруп кетсең болот да. Устаздар деле айтат го, дүйнөнү деле таштап койгула, бирок акырет калып кетпесин. Ошол сыяктуу эле дүйнөгө да иштейсиң, акырет да калбайт, ошонун арасынан ошондой адамдар менен жолугуп бересиң да. Кудай буйрса азыр 8 мүнөттүн тегерегинде Кудай буйрса быйылкы умра сапарына, бекер умрага барууну
көздөгөн бир адам Кудай буюрса азыр чыгуунун жолунда турат. Буюрса азыр биз дагы көрүп, байкап, билип келебиз. Анан Залкар мырза айтсаңыз, быйылкы жылды аман эсен бүтүрүп алдыңар. Азыр ажылык сапары болуп, бир аз эс алуу учурунда турасыздар. Эми Кудай буюрса 2026 жылдын күз айында Лидер Умра компаниясы умра сапарына даярдыктарды кандай көрүп атат, эмненин үстүндө ой жүгүртүлүп, сервис жактары кандай жүргүзүлүп жатат? Негизи эле лидер бизде бул аты коюлуп эмнеге лидер болуп калган? Бизде өзүбүздүн руководство ошол жерден тартып өзү алдыда бизге жардам берип жүрөт да. Мисалы кээ бир боссдор бар, ал колунда иштегендерге муну кыл, тигини кыл, муну алып барып кел дейт. Жок, бизде андай эмес. Бизде ошол компаниянын жетекчиси Билим Айнаев өзү ар бир барган умурачыларды тосулат да. Анан биз өзгөчөлөнүп жылдан ар бир жыл сайын ар бир сезондо жаңы бир программа менен, жаңы бир өзгөчөлүк менен кирген да. Мисалы былтыркыга салыштырмалуу быйыл дагы сервистерди түзөйүн деп атабыз. Эми барган умурачылар кээ бир ойлойт, мен эптеп эле жетип алсам болду, көчөдө деле жатып ибадат кылып. Жок, андай нерсе болбойт. Адам эгер курсак ачып калган болсо, кыргызда устаздар айтат, эгер кыргыз барып курсак ачып калса ибадатын кылбай коет дейт да. Ал болгон эле нерсе. Себеби биз өзүбүз дагы барып адамдарга аралашып жүрүп көрдүк да, кандай болорунчу. Мисалы могул кечеги согушта эле да, биз эми умра 14 күнгө алып барабыз. 14-11 күн барат. 14 күнгө баргандар, кыргыздар барат, бул башка 14 күн жүрүп келем деп киргизип алат да, бирок 14 күндөн бир күн ашып кете турган болсо, ал уже кыжаатчылык башталат. Качан кетебиз, Кыргызстанга барабызбы, эмне болду, учпайбызбы, ошол оюңдагы баягы отельге алып барып жаткызбасаң, эмнеге бул отель эмес, башка. Кыргызстандан кетерден алдын мен барып көчөгө жатсам деле макулмун дейт да. Бирок барганда адам ой өзгөрүп кетет да. Ошол сыяктуу биз дагы быйыл ар бир клиент менен барганда жатакананы ушул ибадатка жеңилирээк болсун деп, мисалы ошол эле Медина Мекка аралыгында автобуста жүргөндө көпчүлүгү кыйналат да. Аталар, апалар. Азыр бардык эле жаштар, атам менен апам мындан убактысы канча калды билбейм, умра көрүп келип алсын дегендер да. Ажылык эң көбүн каражаты жетпей калат, умра көрүп келип алсын дейт, көбүнчө чоң адамдар барат да. Алар барат, Мединадан Меккеге 450 километр жол жүрүшөт, ал жерде автобус менен жүрсө жолдо токтойт, ошентип 8-9 саатта жетип барат. Ал ибадат кылгысы келбейт, чарчап калат. Чарчап калгандан кылгың келбейт да. Барат, отельге жатат, эс алат. 14 күн бою отелдин ичинде карайт да, кайра келе берет. Шарт жакшы түзүлгөн болсо, жеңил болот. Барат, умраны дагы жеңил аткарат, ойдогудай болот, эс алганда жеңилирээк болот да. Ошого буюрса быйыл дагы азыр отельдер менен айырмаланып кичине жүргүзөлүп атабыз программаларда. Бул жерден канча сабак өтүп, умрачынын сабак өтүп жөнөтсөң, барганда унутуп калат. Барганда дагы ошол жактан кайра бир сабак өткөнгө мүмкүнчүлүк таап тургандай кылып атабыз да. Кудай буюрса, туугандар, саналуу 5 мүнөттөй калды. Кудай буюрса 5 мүнөттөн кийин быйылкы 2026 жылы Лидер Умра компаниясы менен, мыкты устаздар менен, мыкты сервистин негизинде бир адам Кудай буюрса ыйык сапарына бекер жолдомого орнотууга Кудай буюрса 5 мүнөттөй убакыт калды. Кудай буюрса видеону көрүп, байкап, эгерде эфирге жаңы эле кире турган болсоңуздар, Лидер Умра компаниясынын жетекчиси Билим Айнаев тарабынан Курманайттын урматына быйылкы жылга Лидер Умра менен бекер умра ойнотулуп жатат. Анан азыр ошол 5 мүнөттү дагы убакытты текке кетирбестен дагы ошол умрага тийиштүү суроолорду Залкар мырза сизге берип алсак. Негизи эле биринчи жолу умра сапарына барып атам, негизи эле ушул жак мага кызык болуп атат, ибадаттары кандай болду экен, же болбосо динден алыс болуп, эми мынтип жаңыдан устаздардын баяндарын угуп, умра тууралуу видеолорду көрүп, мен дагы барсам экен деген Бишкектин жарандары болобу, Кыргызстандын ар кайсы областындагы жарандар болобу, келип алганда эң алгач билип ала турган нерселер кайсылар? Адамда эң биринчи эле нерсе бул ниет да. Пайгамбарыбыз деле канчалаган хадистерди айтып келди да. Канча 100 000 хадис бар, китепке түшкөнү канча, түшпөгөнү канча да. Ошолордун ичинде хадистердин эң биринчиси пайгамбарыбыз иннамал амалу бинният. Бардык амалдар ниетке жараша. Сен кайсыл ишти баштаардан алдын кандай ниет кылсаң, акыры ошол менен бүтөт да. Умрага барарды дагы буга чейин Турцияны көрүп келдим, Дубайды көрүп келдим, же болбосо дагы бир Анталияны көрүп келдим, умра калып туруп умраны көрүп келейин деген ниетте барса, ал соогу жок анчы. Алла билет, бирок ошол ниети бузулду да. Тиги көчөдө баласы атасын жөнөтүп атыптыр, тиги кыз атасын апасын жөнөтүп атыптыр, мен деле көрүп келсем жакшы болот. Ошондой ниет менен барса, ал ошентип эле көрүп келген болот, экскурсия да. Ошон үчүн эң биринчи ниетти түзөш керек адам. Мен Алланын ыраазылыгы үчүн лаббайк Аллахумма лаббайк, ошол да Алла дагы мени чакырдың, алдыңа келдим, буйругуңа даярмын да.
Сен буйругуңду аткарганы келдим барып ошол ниетте түздү болса, анан устаздар айтат да, адам эгер жашоосунда бир жолу лаббайканы тил менен айтпаса дагы, ал жарала электе рух аламдан руху лаббайканы айтып калган дейт да. Эгерде бир адам лаббайканы айткан болсо, ал сөзсүз умрага барып келет да, сөз ажылыктуу умраны көрүп келет дейт. Ошол сыяктуу эле биринчи лаббайканы көбүрөөк айтса, ниетиң түз карымын түз кылган болсо, болду, калганын атайын. Бул жердеги караган балдар бар. Сервисти түзүп берет, жатаканасы бар, жатакана кыжалат, бул баарын түзүп берет. Автобус менен барасың, самолет менен барасың, анан бардын балдар билеттерин алып берет, баарын карайт. Бизде эң баягы азыр ушул умранын ичиндеги глобалдуу маселе, проблема ушул паспорт маселе да биздечи. Бирөө келет, умрага барат экен, болду барат экен дейт да, ошол ойдон жүрөт, паспорттун атынан бир штраф чыгып калат. Ал штраф аэропорттон чыгып калган болсо, анын ичинде президент аралашса дагы уча албайт да, себеби жок да, флаг жок да. Көп проблема бизде ошондо болуп калат. Ошон үчүн эң эле биринчи умрага учуп аткан ниетиңди түздөдүңбү, лаббайканы айттыңбы, андан кийин анан документ ичине так болгон жакшы да. Документин жасаттың, текшертип кой. Бирөө мисалы штраф машинадан түшүп коюп, анын төлөбөй унутуп жүргөнү бар. Бизде бар бир 70 жаштагы апа уçtu да, биздечи. Бизде болду. 70 жаштагы апа 30 жылдан бери чет жакка чыга элекен. Бирок ошол 30 жылдын ичинде флажок коюлуп жүрөптүр да. Анан аэропортко барганда ушундай чыгып калды. 70 жаштагы ападан каяктагы флажок деп баардыгы таң калат да. Ал бирок 30 жыл мурдагы бир флажок жүрүптүр. Ошону алдын ала текшерип койсо учуп кетет. Ошончо жолдон ниет кылып чыкканда адам аэропорттон алып кетсе үмүтү үзүлүп калат да. Ушундай алла мени чакырбай калды деп өзүн жеп баштайт да, кыжаат кылып. Алдын ала даярданып койсо баардыгы жакшы болот. Урматтуу Лидер Умра компаниясынын катталуучулары, Кудай буйрса саналуу 2 мүнөттөн кийин, Кудай буйрса берекелүү негизи эле быйылкы жылдын умра сапарына барууга насип боло турган адамдын азыр фамилия атын Кудай буйрса саналуу мүнөттөрдөн кийин гана көрүп, билип, жеңүүчүнүн эмоциясын толугу менен түз эфирде билип, байкап, чалып, Кудай буйрса сиздер менен бөлүшөбүз. Анан кийин Залкар мырза, негизи бул жакта иштеп жүрөсүз. Анан кийин ошол умра сапарына алып барып атканда, эми бул сиз офисте болосуз, аэропорттон салып аткан учур болосуз. Анан умрада дагы өзүңүз кызмат кылган учурлар болду да. Ошол учурларда сизди мындай жүрөгүңүздү титреткен бир окуяларды айтып берсеңиз. Балким бул жака кассага келатканда акыркы акчаларын эсептеп туруп, атасын же апасын жөнөткөн учуру болушу мүмкүн, же аэропортко чейин ата энесин алып барып, чыдамсыздык менен көзүндөгү жаштар чыгып, ушул атам апам аман эсен ушул ыйык жерге өтүп кетсе экен деген жаштар да болушу мүмкүн да. Сизди таасирленткен окуяларын айтып берсеңиз. Бизде эми көбүнчө азыр балдар ата энесин жөнөтүп атпайбы? Эми көп жөнөтүп аткан ата энесин карасаң, балдар эми колунда иштеген балдар да. Бир жерде иштейт, Америкада, Россияда, бир орустун бир жердин эшигин шыпырып жүрүп, акча табышат дагы ата энесин жөнөтүшөт да. Анан көп маселе ошол, ата энеси жөнөткөндө барып ибадат кылбай эле келгендер бар да. Барат эки жакты көрө элечи. Эң глобалдуу проблема ошол да. Азыр 16 секундтан кийин Кудай буйрса келген комментарийлердин баардыгын карайлы дагы 40.127 комментарийдин ичинен Кудай буйрса азыр 8 секундтан кийин Кудай буйрса кимдин фамилияты чыгат экенин байкайлы. Эгерде анын фамилияты чыгып, биздин талаптарга жооп бере турган болсо, азыр текшерели дагы, дайрегине жазып, чалып, эмоцияларды билели. Азыр Жуматаев Нурсултан деген мырзаныкы чыкты. Бул биздин Лидер Умра компанияга катталбаган экен. Кандай кылалы, Залкар мырза? Катталганын издеп көрөлү. Негизи эми биздин катталуучулардын арасында деп айтылган да. Биздин катталуучулардын арасында болсо анда издеп көрөлү. Кудай буйрса кийинкисинде катталат деген ойдобуз. Кайыпбаева 7 дейт азыр. Кайыпбаев Эрмек мырза биздин Лидер Умрага катталганын, катталбагандыгын азыр көрөбүз. Бул дагы биздин Лидер Умрага катталбаган жарандардын катары экен. Кудай буйрса кийинкисине өтөлү. Негизи бир нерсеге жетип утуш үчүн да кичине аракет керек го. Курбанчылык керек. Бурханов Байсал мырза. Буюрса бияка даярдап койгонбуз сертификатты. Азырынча Лидер Умра деп жазып койдук. Кимдин аты чыкса дагы бул жерге фамилия атын жазабыз. Ушул сертификат берилет. Ал кааласа атасын жөнөтөбү, кааласа башка бир тууган жөнөтөбү, кааласа өзү барып келеби, биздин рейстер менен буюрса барып келет. Кудай буйрса Жунусова Гүмүшай дейт. Ай катталбай калыптыр, бирок дуа кылган смайликтин сүрөтүн кетириптир. Кийинкисине өтөлү. Кудай буйрса
ага дагы ыйык сапарга барууну насип этсин. Карим Берди мырза бизге катталыптыр. Кудай буюрса азыр дайрегине Лидер компаниясы тарабынан азыр дайрегине жазабыз дагы ушул түз эфирдин ичинде чалабыз. Кудай буюрса Карим Берди мырза эгерде биздин телефон чалууларга ала турган болсо, Кудай буюрса чалып, эмоцияларды бөлүштүрүп, анан кийин сиздердин офиске келсе, каалаган учурда барууга мүмкүнчүлүк алат. Бул жактан сертификатты даярдап беребиз. Чалып, азыр көрөлү, байкайлы, громкийге коелу, Кудай буюрса. Буюрса бул жакка келсе, балдар каттап коюшат, сертификатын даярдап беришет. Кааласа өзү, кааласа бир тууганынбы, кааласа атасын жөнөтсө дагы болот. Келип каттап сертификатын жасатып алып кете берет. Анан буюрса рейстер бизде күзүндө башталат. Ошол убактарга карап барып келсе болот. Азыр чогуу чалалы, 4 саат мурун Instagram баракчага кириптир, бирок чалсаң проблема болуп калып атат. Интернет өчүк окшойт, Интернети өчүк болушу мүмкүн. Биякта кандай кылсак экен? Бул жакка да көрсөтүп коюңуз. Мына бу жерден Азырынча өчүп экен. өзүнүн аккаунту 4 саат мурун кириптир, профилде сүрөтү деле жок экен, бирок негизи мындай кирип жүргөн адам экен. Бирок чалсак мындай звонок кетпей атат. СМС жазып коелу. Сиз, мынакей. Ассаламу алейкум. Алейкум. Сиз умра сапарын утуп алдыңыз. Лидер умра компаниясы. Лидер умра. Байланышка чыгып коюңуз деп коелу. Анда эмесе, Кудай буюрса, күткөн күн келди. Тигил жактан сиз дагы Карим Берди мырзанын дагы фамилиятын айталы. Кудай буюрса, сиз сертификат умрага Лидер умра компаниясы менен ыйык умра сапарына жолдомону утуп алдыңыз. Кудай буюрса, азыр биз сиз менен байланышка чыгабыз. Эфир бүткөндөн кийин өзүнчө рилс кылып, видео кылып, отчетко киргизип, анан кийин кандай жол жоболору бар экендигин Лидер умра компаниясынын офисиндеги кызматкерлер Кудай буюрса байланышып, такташып, анан жакынкы рейстерге Кудай буюрса каттап, анан умра сапарында жүргөндө дагы ошол биздин экраныбызда турган Карим Берди мырза менен дагы эмоцияларын бөлүшөбүз. Өзү дагы кандай ниеттерди коюп келгендигин толук угабыз Кудай буюрса. Анда эмесе эфирибизди жыйынтыктайлы. Кудай буюрса Лидер умра компаниясына катталып, Билим Майнаев агабыздын жеке баракчасына катталып, ушундай пайдалуу, элге пайдасы тие турган видеолорду көрүп, билип, баамдап жүргөнүңүздөр үчүн терең ыраазычылык билдиребиз. Кудай буюрса жакынкы күндөрдө дагы ушундай умрага сапарлар да уюштурулат, кайрымдуулук акциялар да уюштурат. Негизи эле ушул Лидер умра компанияга жана Билим Майнаев агабыздын аккаунтуна дагы катталып, көрүп, билип, баамдап келиңиз. Анан дагы эгер сиздерде сунуш пикирлер болсо, биздин Лидер умра компаниянын байланыш номери бар, 0707 15 08 15 номерине кайрылып, сунуш пикирлериңиздерди угууга ар дайым даярбыз. Кудай буюрса, Лидер умра компаниясы менен ыйык сапарга барууну сиздерге жакынкы күндөргө, жакынкы сезондорго насип этсин.